Ассалому алейкум, Берекет ТВ каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз Халмион базарына келдик, мынакей майда чүйдө темир тезектер катарына келдик. Ассалому алейкум. Мына күрөктөр канчадан, ака? Саптар? 50 сом. 50 сом? Сап 50 сомбу? Күрөкчү? Күрөк канча? 250 сом. Мынау аш жасагандарга оор го. Булчу? 350 сом. 350 сом экен, урматтуу көрүүчүлөр. Эгер келечекте ашпозчу болом дегендер болсо, сатып алат. Мынакей, рахмат. Клиент тейлеп атат, биз бул жагына жүрөбүз дагы. Бул жагына жүрүп. Ассалому алейкум. Мына дагы бир дүкөндүн алдына келдик. Кандайсыздар? Чогоро турган аппаратыңыз канча сомдон, ака? 4000ден, 4,5 миң. Мынасы, бергиси 4,5 миңби? Бергиси 4000, наркы 4,5 миң. Наркысы 4,5 миң экен, урматтуу көрүүчүлөр. Бул неси менен айырмаланат? Экөө окшош эле го көрүнүшү. Же мотору? Обороттон азмаза. Кыскасы, күч обороттон айырмаланат экен. Ушул турган 4,5 миң экен. Бул 4000 сом экен. Мындай айтып, камерага түшкөнгө уяласыз баары бир. Урматтуу көрүүчүлөр, Халмион базарга келип, контейнерден эң акыркы катардан эле солго бурулуп келсеңиздер, мынакей ушул күнүмдүк турмушка керектелүүчү буюмдар сатылуучу контейнерге келесиздер. Бул жерден келип алсаңыздар, сиздерге жакшы скидка кылып берет. Мен өзүм сүйлөштүм. Муктар канчада? Биякка каяка кетип калдыңыз? Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге мынакей муктарды айтып беребиз. Муктардын бааларына. Бул кайсыл размер? 10дукпу? Жок. Канчалык? 60тык, а? Ошондо сантиметр 60 чыгат же кандай? 60, 60 сантиметр чыгат. Ушул, а? 60тык. 6 болот да. 6 дең, 6. 6, 6 сантиметрди 6 деп коет. Канча миң килограмм? Булар бизде 120га чейин тегиз эле 70тен берип атабыз килограмм. 120га чейин тегиз, а, баарын, а? Кыскасы, мынау бул 100дүк деп коет. 80дик. 80дик деп коет. Кийинкиси 100дүк. Бул 100дүк деп коет. 90, наркысы 100, нары 120. 100дүк. Шиперга мынаны иштетет көбүнчө. Шиперга 120. 120 ошону. Кыскасы, 120га чейин тегиз баардыгын, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерге келсеңиздер, 70 сомдон килограммын аласыздар, а? Ушундайбы? Эң жакшы. Андан кийин бул жерге дагы бизге эң керектүү жана лопатаны ушуну айтпаңызчы басым. Лопаталар 200дөн. 200 сомдон. Менен 230дан кылып берип атабыз. Лопаталардын сапсыз 200дөн экен, сабы менен 230 сомдон экен. Жакшы. Андан кийин мынау олиф, олиф экен. Олифтер 400дөн. 400 сомдон экен. 5 литр? 5 литр, ооба. 5 литр 400 сомдон экен. Дагы бул жерде мен эмнеге кызыктым? Мынага кызыктым мен. Орокторго. Башкача жасалып чыкканбы азыр, а? Китайский ороктор. Китайский ороктор экен. Качественный эле, жакшы эле иштетип көргөндөр, алгандар болдубу? Буну шалга жакшы алат. Күргөндү, күрүчтүн мекениге көп жакшы иштейт экен. Канча баас? 80 сомдон. 80 сомдон экен. Эң жакшы. Жакшы. Балтач, балталар. Балталар 300дөн. 300 сомдон экен, а? Эми бул жагын өтөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Айбалта дейби мынаны? Айбалта. Мына. Чоң жаныңда айбалта болсун деп коюшат го. Ошол ушул. Канча бул? 400 сом. 400 сом экен. Немеси? Ушул. Чөкүч. 350. 350 сом экен. Рахмат. Мына. Аллах соодаңыздарга береке берсин. Мынакей ушул катарга келиңиздер. Халмион базары.